Биз бул сюжетти былтыр Нарынга барганда тартып келген болчубуз, Азаттык плюс. Азыр эми биз үлгүлүү келин жана үлгүлүү кайнененин бир сүрөтүн тартып алсак, айтсаңар жаштар. Силер үлгүлүү кайненени кандай көрөсүңөр? Кандай болуш керек? Кыздар. Мен 6 жылдан бери кайнене менен жашайм чогуу. Анан биринчиден мен үчүн үлгүлүү кайнене бул келинди түшүнө ала турган, өз кызындай кабыл кыла турган кайнене да. Мен кайненем ошондой долбоордон болуп чыкты. Келинин бул келин чужой деп эметпестен, бул да бирөөнүн баласы, бул да кыз деп өзүн кызындай кабыл алыш керек да. Кайнеңиз менен такыр гермур айтышкан эмессизби? Жок, Кудайга шүгүр, 6 жылдан бери бир жолу да айтышып эметкен жок. Азыр жигиттер, силер айтсаңар, үлгүлүү келин кандай болуш керек? Эртең менен сөзсүз түрдө саат 5'te туруп, кайнеси урушуп атса дагы бир сөз айтпай баш ийип, анан эмне кааласа ошонун баарын жасаган келин болуш керекпи же кандай? Жок, эми биринчисинен деген келин деген келиндей болуш керек. Мисалы, сөзсүз түрүн кайненесинин сөзүн алыш керек, угуш керек. Өзүн үйүндө бир эми кайненесин өзүн ата-энесине көрүш керек. Кайненеси менен тил таштап, бөлөк бирөөнүн үйүнө антип бателе, дароле кирип кетиш кыйын да. Башка бир үй бүлөнүн салты болот дегенде, анан ошол учурда кыйын да баары бир. Кыйын ошо. Бирок ошону өтсө, келин мисалы кенчек ошону өтсө, ошондо гана кайнененин көзүнөн чын эле өз кыз эме, өзүнүн кызын катары көрүп, ошо кайненесин кандай бир эмесин батасын алып жакшы эметет да. Анткени мындай орусча айтып коет го, терпение труд, все перетрут дегендейчи. Ошондуктан азыркы келин чыдамдуу болуш керек. Ага, сиз өзүңүз мисалы сүйлөшкөн кызыңыз апаңызга жакпай калса, сиз ал кыз менен сүйлөшпөй каласызбы же кандай? Ошону карайсызбы, бул апама жагабы, бул кыз жакпайбы деп? Айталы алган аялыңыз деле. Мисалы, бирок мен азыр өзүм да мисалы алсам, мен биринчиден ойлошум керек, мен күчүсүмүн. Анткени мен сөз түрүндө менин келинчегим мен апам менен жашайт да. Ошондуктан мен деген ага жери, ата энелер менен тааныштырып, кандай бир экөөнүн ортосунда кандай маселе көрүнөбү, келечекте кандай болот деп ошонун баарын анализдеп мындай байкап көрүш керек да. Ну, идеальную свекровь я вижу в первую очередь ту, которая желает счастья. Үлгүлүү кайнене деп мен уулуна жана болочоктогу неберелерине бакыт каалаган энени эсептер элем. Ал өзүнүн келинин кызындай көрүп, тоскоолдук жаратпайт, тескерисинче үйдө бакубатчылык орношуна жардам кылса, кыйын мүнөттөрдө тажрыйбасы менен бөлүшүп, кемчилик болгон жерлерди оңдоп кетип, уулун келинине каршы үндөбөш керек. Келин үчүн да, уулу үчүн да эң биринчи орунда сүйүктүү эне болуш керек. Вика, сиз эгер мындай эмес бир каардуу, катаал мүнөздүү кайнене туш болуп калсаңыз эмне кылат элеңиз? Мне не будет плохой свекрови, поскольку я уже знакома со своей будущей свекровью. Кудай сактасын, мен болочок кайненем менен таанышмын, ал андай адам эмес экенине көзүм жетет. Бирок ошондой болуп калса, анда мен аны менен урушпай эле тил таап алууга аракет кылам. Супер кайнене жана супер келинчек кандай болуш керек деп Викеден сурап жаткан жокпуз. Себеби дегенде бизде Бишкекте ушундай курс ачылыптыр да, бул да болсо муктаждыктан болсо керек. Алгач ошол курс жөнүндө кабардар болобу? Супер келинчек борборуна биз барганда 3 окуучубуз бар экен. Алар бүгүн лагман чогондо суши роллу жасаганды үйрөнүп жатышыптыр. Кыздар бул борборго эмне себептен кайрылганын айтып беришти. Үйдө отургандан көрө дополнительно өзүбүзгө кайнене менен келиндин ортосундагы мамилени жакшыртуу үчүн, дагы башкача тамактарды жасап үйрөнүш үчүн, адамдар менен болгон мамиле, ошолорду үйрөнүш үчүн келдик. Сиз каяктан угуп калдыңыз, үйдөн көрдүңүз? Мен дагы ошо объявлениядан эле угуп калдым, анан кийин келип көрөйүн дедим. Биринчи келген күндөн баштап эле жагып калды. Ал мындай тамактарды үйдө кандай үйрөтөт? Беш бармак, манты, ошондой өзүбүздүн эле тамактарды азыр болсо ар кандай европейский тамактар болуп атат, уйгурский, китайский, ар кандай тамактардын түрлөрү көбөйүп кетпеди. Аны биздин апаларыбыз билбейт да. Алар өздөрүнөн улуттук тамактар менен эле чоңоюшкан, анан кайра өздөрү предлагать этишип, барып ар кандай эмелерди жасап үйрөнүштү, эми үйрөнө албайсыңбы деп өздөрү эметишкен да. Анан ошол эжен таап келдик, аябай жакшы. Жыйынтыктар кандай болот? Жакшы, аябай көп нерсе үйрөндүк. Бул жерден кыздар түрлүү тамак жасоо менен эле чектелбестен, кайнене келин ортосундагы мамилелерди кантип жакшыртуу боюнча сабактарды дагы алышат. Любой эле ата энени, самый главный өзүңдүн ата энеңди кандай сыйласаң, так же кайненеңди сыйлаш керек, кичипейил болуш керек, урматташ керек. Вот кандай менин оюмча, если кандай андай мамиле кылсаң, кийин сенин келиниң болобу, ким болобу тоже ошондой кайрылып келет да. Жаман сүйлөсө, сен жакшы сүйлөп, сылык сүйлөп ошентип берсең, анан
Бир күн болбосо бир күн баарыбир бул да мен уулумдун келинчеги, өмүр жолдошу деп эметип калат го кайненелер. Алдап коюш керек да. Курсту көрдүк, курста ал жерде кыздар тамак жасаганды, мындай мамиле кылганды, кайнене менен ушул жаңы үй бүлө менен мамиле кылуу баардык жагына даярдайт экен. Сиз курсту негиздөөчүлөрдүн бири экенсиз. Эмне себептен ушул ой келди да, ушундай супер келинчек деген атайын бир борбор ачуу, кыздарды тарбиялоо? Муктаждык ушундай эле чоң бу. Мен биринчиден өзүм өспүрүм баягы 15-16 жаш кезимен ушу кыргыз элине бир өзүмдүн салымымды алып келсем деп ой бат-баттан менде болуп турчу. Мен колуман эмне келет, эмне кыла алам элим үчүн депчи. Андан кийин мен деле тез эле турмушка чыгып кеттим. Жаш 19 жашыман. Бала эмесмин депчи. Кандай кайнелер болду мисалы турмушка чыгып? Аябай сонун алтын. Алтын. Анан эмне үчүн аштыңыз ошол борборунда? Мен ошо жардам бергим келчү. Жардам бергим келчү, анткени баары бир деле бир какой-то бир кыйынчылыктар болот турмушта ар бир адамдын. Анан ошо кыйынчылык убакта мен кимге барып кеңеш сурарымды билбей калчумун. Анан ошо ушинтип отуруп эле ой келип отуруп ачылып калды бияк. Канча болду ачканыңызга? Азыр канча кызыңыз бар? Канча кызды тарбиялап учурдуңуз, күйөөгө бердиңиз? Супер келинчек кылдыңыз, канча кыз келинди? Ачылганыбызга примерно бир 2 жыл болуп калды, бирок орто жолдон баягы ижара тууралуу анча-мынча проблемалар болгондуктан анын үстүндө мен өзүм башка жумушта да иштейм, колум бошобой жатып орто жерде чоң перерыв болуп калып калган да. Бирок ошол перерывдын ортосунда аябай эле кыздар көп чалып атышты магачы. Мен реклама бербей калганмын. Ошентип отуруп мен кайра канаттанып отуруп жакында кайра ачып отурам. Баш аягы бир 20 чакты кыздай тарбияладым. Жанар айым, ошол сизге кайрылган кыз келиндердин көпчүлүгү кайсы маселе менен кайрылат? Алар көбүнчөсү турмушка чыга элек кыздар болот, булар даярдангысы келет. Тамак жасай албайбыз дейби, же болбосо мындай башка бир үй бүлөгө бараарда коркуп атам деп кайрылалыксалар. Психология жактан да страх болот. Жаңы үй бүлө деген бул оңой нерсе эмес, жаңы күйөө деген оңой эмес нерсе эмес, аякка көнүш, анан кийин тамак жасаганды билбегендер дагы бар. Анан мамиле жасаганды үйрөтөбүз, кайнене менен кандай сүйлөшүш керек, ыйман сабактарды беребиз. Баягы эми айтышпай кайнене менен эми баягы өзүбүздүн менталитетке жараштуу ушундай тарбия бергенге аракет кылабыз. Кандай сабактар берет ошондо? Психология, психологиянын кол эмгек, кол эмгектен биз жанагындай дасторкондорду, скатерттерди түймө да, бул баягы үйдө уют создавать этиш үчүн ошондой сабактар болот. Жакшы, бул сиздин окуучуларыңыз э? Ооба. Аймира ошолордун бирөөсү. Аймира, сиз айтсаңыз, канча, качан кайрылдыңыз бул курстарга, эмне себептен? 2010 жылы болуш керек кайрылганым. Себептен бир кызыктуу болду да, бир кино көргөм, супер келинчек дегенчи. Анан кийин ошого кинодон кийин кызыгып, анан кийин ошол себептен кайрылгам. Жакшы келин болоюн деп. Жакшы келин болоюн депчи. Анан эмнени үйрөнө алдыңыз курста? Үйрөнгөнүм көп. Биринчи акты сабактар көп өтчүбүз. Кантип туура боенуш керек, кандай мамиле кылыш керек, кандай сүйлөш керек. Мага сразу айтышкан то, что мен көл жакка турмушка чыксаң, сен күндө эртеме жүгүнөсүң, мындай кыласың деп ошонун баарын үйрөнтүшкөн. Борбордон э? Борбордон баарын айтышкан. Демек регионго жараша ар бир салт санаасы эске алды. Ооба, ошонун баарынан дагы айтышкан, кандай кийиниш керек, кандай боенуш керек, кантип чачтарды чогултуп, кантип жүрүш керек, баарын үйрөнткөн да. Аймира, сиз турмушка чыктыңыз мына? Ооба. Кереги тийип атабы? Кереги тийип атат. Канчалык? Жакшы эле кереги тийип атат, кандай дегенде. Мен канчалык деп сурагандын себеби мындай кайненеңиз менен кандай тил табышып атасыз, ошол сабактардан пайда. Кайнемдики абдан жакшы, чын айтайын. Өз мамама окшош да. Буюрса, сиз бактылуу келин экенсиз деп ойлойм. Бул жерде байкап көрсөк жана баардык эле баягы кайненеси менен анан кийин келиндери менен жакшы мамиледеги айымдар келишиптир да. Анан деги эле биз жана сюжеттен көрсөткөндөй ыйкы келишпеген дагы үй бүлөлөр болот эмеспи? Келин айтат, биздин жолдошубуз экөөбүздүн турмушубузга кийлигиштүү деп. Кайнене айтат, мен ага жол көрсөткүм келди деп. Эми ортого сала турган бир маселе бул жерде
маселе үй бүлөлөр ошол чогуу жашагандан улам келип чыгып атат деп айтышат да адистерчи. Анан эмне кылыш керек? Ошондой кийлигүшүү болбош үчүн, ошондой чыр чатак болбош үчүн балким дароо эле бөлүп койгон жакшыбы? Эки кочкордун башы бир казанда кайнабайт депчи. Эгер сен аябай эле тың болуп кетсе, кайненең да ошондой болсо, анда менин оюмча бөлүнүп кеткен эле оңго деп ойлойм да. Мисалы үчүн көп бир эки балдардан бар. Балким мен күчүсүнө турмушка чыкпасаң, балким мындай ийкемдүүрөгү болсо ошол үйүндө калсын. Ал эми сенин аябай кыйын болуп ушунчалык эле батышпай атсаң бөлүнүп кеткен туура демин. Анткени бул деген үй бүлөнүн сакталышына тез тарсын киргизип, күйөөсү менен урушканга алып келип, анан ажырашууга алып келиши мүмкүн. Ошондой эле кайнене менен келин ортосундагы сыйма мамиле сакталып калат. Ооба, эгерде мисалы үчүн бөлүнүп кете турган болсо, тууган учурунда мисалы үчүн майрамдарда келип турсун, балким кылган ишин кылып кетип турсун, бирок бөлүнүп кеткен оң деп ойлойм.